Самара Каримова менен Асель Кадырбекова инстаграмда атаандаш. Ырчылык өнөрлөрү начар деп эсептелген Самара Каримова менен Асель Кадырбекова азыр атаандашып жаткан сыяктуу. Анткени пиар жасаганды мыкты өздөштүргөн ырчылар инстаграмдан миллиондогон катталуучу топтой алышкан. Эми алар инстаграмды саан уйдай пайдалана башташыптыр. Аларга киргизген ар бир пост 400 АКШ долларынан жогору. Атаандаштык ким көп табат дегенде жатат окшойт. Маалымат булагы: Аргумент kg. Асель Кадырбекова күйөөсүнүн мээсин жеп. Ырчы Асель Кадырбекова социалдык баракчасына үй бүлө боюнча пикирин бөлүштү. Үй бүлөдө атаандаштык болбош керек, үй бүлөдө күйөөсү башкарыш керек. Ал эми аял болгону колдоону сезүүнүүгө тийиш. Өзүмдүн жолдошумду дайыма колдогонго аракет кылам. Албетте, кээде мээ жегенди унутпайм. Тең салмактуулук болуп турсун дейм да. Деги эле жубайлардын ар бири өзүнүн милдеттерин билсе жана аткарса, баары сонун болот, деди Асель Кадырбекова. Белгилей кетсек, жылдыздуу түгөйлөр ырчы Нурлан Насип менен Асель Кадырбекова жакында туң кызы Дарыянын жентек тоюн өткөрүп, элден бата алышкан. Маалымат булагы: Аргумент kg.